Кыргыз Республикасынын бүтүндүгү үчүн элимдин алдында ант бергем. Антымды аткаруу максатында Баткен облусунун кыргыз-тажик чек арасында кызмат өтөп келем. Мен үчүн жана менин куралдаштарым үчүн Баткен облусунда кызмат кылуу сыймык. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын баардык аймактарында кызмат өтөгө биз дайынбыз. Ошону менен биргеликте 23 февраль мекен коргоочулардын күнү менен Кыргызстандын 7 дубанында кызмат өтөп жаткан баардык аскер кызматкерлерди куттуктап кетем. Элибизде ар дайым токчулук жана тынчтык каалайм. Чек арабыз бекем, Кыргызстаныбыз өнүгүү жолунда жүрө берсин.